Балыкчы шаарында жаз мезгили башталгандан бери ар жума сайын ишембиликтер өткөрүлүп келет. Жергиликтүү мекеме жана ишканалардын кызматкерлери белгиленген графика ылайык бөлүнгөн аймактарда тазалык иштерин жүргүзүшүүдө. Туристтик шаар катары балыкчынын көрүнүшү жана тазалыгы жергиликтүү бийлик үчүн башкы приоритеттердин бири болуп саналат. Мындай аракеттер аймактын экологиялык абалын жакшыртуу менен катар туристтер үчүн жагымдуу шарт түзүүгө багытталган. Бүгүн субботникке келип, жалпы Балыкчы шаарындагы мекеме жетекчилеринин кызматкерлери ушу Алия пляжын тазалап, субботник кылып атабыз. Бул көлдүн тазалыгы биздин кыргыз элинин тазалыгы болуп эсептелет. Балыкчы көлдүн дарбазасы болгондуктан биздин пляждарды запрет кылса деле баары бир таза турушу керек. Ошон үчүн биз Балыкчы шаарынын кызматкерлери жалпы субботникте жүрөбүз бүгүн. Жергиликтүү тургундарга, келген конокторго ушу өзүбүздүн аркабыздан жыйнап жүрсөк, алып келген мусорубузду кайра алып кетип, мына болбосо азыр ушул эле бир аз эле территориядан уже бир машинедей таштанды чыгып атат. Анан мен ушу тазалыкка баарыңарды чакырып кетет элем. Бирок шаар мэриясынын кызматкерлерин эң өкүндүргөн нерсе тазалык иштеринин туруктуу мүнөзүнө карабастан алардын жыйынтыгы көп учурда узакка сакталбай жаткандыгы. Алар жума сайын жыйнап тазалаган жерлер кайрадан таштандыга айланып жатканына кейип турушат. Мэрия өкүлдөрүнүн айтымында коомдун аң сезими өзгөрмөйүнчө мындай тазалык иштери толук жыйынтык бербейт. Тазалыкты сактоо ар бир жарандын жоопкерчилиги. Биз тазалай беребиз, бирок эл түшүнмөйүнчө ишембиликтерди токтото албайбыз дешет алар. Эми бизде коомдо тилекке каршы мындай терс көрүнүш болуп турат. Жарандар таштандыларды ар кайсы жакка таштай беришет. Мамлекеттик кызматкерлер, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын кызматкерлери, башкача айтканда муниципалдык кызматкерлер жана бюджетте иштеген кызматкерлер артынан таштандыларды жыйнап жүрө беришет. Бул эч качан бүтпөйт да. Бул адаттагыдай көрүнүш болуп калды. Тилекке каршы эми аягында айтарым, коомдук аң сезим өнүкмөйүнчө ишемдик деген түбөлүктүү тема болуп кала берет. Бул биздин коомдогу өтө терс көрүнүш. Жергиликтүү бийлик тарабынан жүргүзүлүп жаткан тазалык иштери каала келбетин жакшыртууга багытталган маанилүү каадам. Бирок коомчулуктун экологиялык маданияты жогорулабаса, мындай демилгелер убактылуу гана таасир берет. Тазалыкты сактоо жеке гана мэрия эмес, ар бир жарандын милдети экенин унутпоого мезгил жетти. Шаарды таза сактоо үчүн жапырт жоопкерчилик жана аң сезимдүү мамиле талап кылынат. Алтынай Рыспай кызы, Сталбек Саманчиев, Баатыр Абиев, Ысык Көлү жаңылыктары үчүн Балыкчы шаарынан.